Мен турган жер баарыңыздар билген Араванский. Могул жак болсо Абдыкадыров көчөсү, ылдый тарапка түшсөңүздөр Пожарный, Араванскийдин центри деп койсом дагы болот. Могул жак болсо Сулайман Тоо. Абдыкадыров көчөсүнөн эле сиздер бул жака бурулсаңыздар, мына төрт этаж домду көрө аласыздар. Гапар Айтиева, так, Гапар Айтиева 17 болуп калат экен. Азыр бир аз адашып кеттим. Гапар Айтиева 17, сериясы 77, сатыла турган квартира үчүнчү этажда. Чыгып барыңыздар. Достор, квартирага келип калдым. Үчүнчү этажда экен. Ошол жери мага лично жакты. Үчүнчү этажга чыксаңыздар, сиздер көрүп жаткан ушул бир бөлмөлүү квартира сатылат. Бир бөлмөлүү квартиралар азыр, макташ эмес го, өтө тез сатылып атат да. Чыгат, сатылат, чыгат, сатылат. Андыктан аракетти кыласыздар деген ойдомун, туугандар. Суу, свет, газ, отопление баары иштейт. Этаж 3, өтө ходовой этаждардын бири. Техпаспорту колунда, закон түрүндө өткөрүп берет. Кирпич менен тургузулган дом, эч кандай газоблок, пескоблок эмес. Кондиционер бар, көрдүңүздөр. Жакшы. Бул жери дагы как холл катары кете берет, эсептелине берет. Билгендер билет, билбегендер эми билип алат. Жакшы жери мындай 6 метрлик лоджия дагы бар бул жакта. Караңыздарчы, досторум. Мына. Жакшы. Эми санузелдерине кезек келип калды окшойт, ушинтип атып. Душ, бүт бардыгы ушул жакта дегендей. Ал жак күйүп калыптыр да. Ничего. Жакшы. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар, мындай айтыңыздарчы. Мынаны айтпай калдың десеңиздер, айтып коеюн. Баасына келе турган болсок, туугандар, бир бөлмөлүү квартира 59 000 долларга бааланды. Ээсинин номерин экранга жазам. Сонун ушундай центрде жайгашкан квартираны алып коюңуздар деп мындай бир кеңеш, сиздерге сунуш айта алам. Аракетти кыласыздар деген ойдомун.